17 ноябрь күнү Жогорку Кеңеш Кыргызстан менен Өзбекстан ортосундагы чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча келишимди ратификациялады. Андан көп өтпөй социалдык түйүндөрдө Кыргызстан Кемпирабад суу сактагычын берүү менен утушта калганын жазган көптөгөн посттор чыга баштады. Ошол эле учурда Бөрбек аттуу Twitter колдонуучусу президенттин маалымат кызматы реалдуу адамдардын аккаунттарын сатып алып, атын жана башкы сүрөтүн алмаштырган соң Өзбекстан менен болгон чек ара маселесинде Кыргызстан утушта калган ганын жазып жатат деген маалымат жайгаштырды. Булак КГ редакциясынын фактчекерлери соц тармактарды ушул өңдүү постторду чогултуп, анализдеп, ийгиликтүү келишим деген пикирди таратууга Кыргызстандын коомдук телерадио берүү корпорациясынын кызматкерлери катышып жатканын аныктады. Эң активдүү болуп USBMB аккаунту табылды. Темага байланыштуу 10 посттор. Анын ичинде Кыргызстандын аймагы канчалык кеңейгендиги, эки өлкө кайсы жерлерде алмашкандыгы жана биздин өлкө кандай пайда көргөндүгү тууралуу узун пост. Биринчи караганда аккаунт фейк сыяктуу көрүнөт. Аты жок, сүрөт жок, уникалдуу посттор аз. Колдонуучу көп учурда башкалардын публикацияларын бөлүшөт. Бирок чындыгында бул чыныгы адамдын аккаунту. Болгондо да ал КТРКнын кызматкери болуп эсептелет. Муну Булак КГ'нин журналисттери аныкташты. Ал бул болсо анын Facebook'тагы мурунку аты жөнү. Eski postordun birinde başka bir колдонуучунун комментарийи бар. Ал жакта Усубалы Мамбо белгиленген. Башка бир комментарийде ага Усубалы деген ат менен кайрылышкан. Азыр биз USBMB деп айтып жаткан Усубалы Мамбонун чыныгы аты Усубалы Манбетов, ал КТРК спорт телеканалынын журналисти. Анын твит аккаунту бул. Буга чейин ал биринчи радиодо иштеген. Ал эми бул Азиз Чокморов, КТРКнын башка бир кызматкери. Ал мамлекеттик каналда иштегенин деле жашырбайт. КТРКнын материалдары жана Кемпирабадтын берилиши колдогон посттор менен активдүү бөлүшүп турат. Мисалы, бул жерде ал буга чейинки каарман Усубалы Мамбетовтун постунун видео версиясын жарыялап жатат. Биринчи, буга чейин Кемпирабад суу сактагычын 100% Өзбекстан башкарып келген. Кыргызстан тарап суу сактагычты пайдалана алган эмес. КТРКнын дагы бир кызматкери Элнура Нурдин кызы. Ал дагы ошол эле текстерди жана месседждерди колдонуп, Кемпирабад маселесин активдүү түрдө алдыга жылдырып жүргөн. Башкы мамлекеттик телеканалдын дагы бир кызматкери Бермет Камбарбекова да дагы ушундай эле маанидеги риторика. Анын баракчасында анын атынан жазылгандай таризде Кемпирабад суу сактагычы тууралуу текст бар. Ал текстте Мадумаров баштаган оппозиция суу сактагыч үчүн туруп берүүдө абдан алсыз аргументтерди көрсөттү деп жазылган. Дал ушундай эле дээрлик сөзмө-сөз көчүрүлгөн пост Facebook'тагы карапайым калк деп аталган фейк аккаунтка жарыяланган. Бул да баары эмес. Булак КГ'нин журналисттери ушуга окшогон публикациялардын авторлорунун арасынан 5-чи каналдын кызматкерлерин, ОТРКнын мурунку кызматкерлерин, жада калса белгилүү акын айымды таап чыгышты. Бардык публикациялардын жазылышы абдан окшош. Мындай көрүнүш бул массалык маалыматты жайылтуу бир борбордон жасалган деген тыянак чыгарууга мүмкүнчүлүк берет. Президенттин администрациясы манипуляция жана пропагандага катышкандыгынын белгилерин Булак КГ биринчи жолу аныктап жаткан жок. Жыйынтык: Өзбекстан менен чек ара маселесин чечүүдө Кыргызстан жеңди деген коомдук пикирди калыптандырууга КТРКнын кызматкерлери катышып жатышат. Колдонуучулар өз постторунда президенттин пресс кызматынын жетекчилерин бир нече жолу белгилешкен.